Урматтуу достор, болгону 2,5 миң сомго телефондун аксессуарын Гүлжигит таксырдан сатып аласыздар дагы. Ушул көздү кычтырган корейский жаңы кымбат машиналардын ээси болуп калышыңыз мүмкүн. Анда эмесе сизге кызык болуп аткан болсо 2,5 миң сомго мен кандайча машина сатып алам, утуп алам десеңиз, бул видеону аянат чейин көрүп туруңуздар. Мен сиздерге кененирээк маалыматты Гүлжигит таксырдын өзүнүн оозунан сиздерге мен суроо жооп кылып, кенен маалыматты берели. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Ажыга кандайсыз? Жакшы, өзүңүз кандай, жакшысызбы? Кызыктуу оюнду баштап коюптур, элди мындай бир суктандырып. Ушундай иш кылалы деп чечтик. Аны көптөн бери ойлондук, кандай кылсак, не кылсак, анан оюбузга ушул туура келди да. Анан баарынан дагы эң кызыктуусу бул ишти адал жол менен жана ошондой эле мындай туура жол менен кылып жатабыз да. Мен сизге мындай кылайын, мен эл тараптагы адаммын. Мен элдин колуман келишинче, достор, туугандар, мен сиздер тараптагы суроолорду берген аракетин кылайын. 2,5 миң сомго эмне сатып алыш керек? Эң кызыктуу жана эң маанилүү суроо да. 2,5 миң сомго мисалы телефонго тиешелүү аксессуар, наушник, флешка, powerbank, чехол, ушундай сыяктуу бир телефон кандай нерсе тиешесе ошолорду сатып алсаңыздар болот. Өзүңүздүн дүкөнүңүздө. Биздин жанагы Сары Кулаа көчөсүндө жана Алтын касыттын жанындагы дүкөндөн сатып алсаңыздар болот. Же болбосо Кыргызстан боюнча жети областка онлайн дагы соода кылса болот, бардыгына эмне курьер менен жеткизип беребиз туугандар. Товарды эл кайдан көрө алат, эмне баарын? Товарды биз бир сомого TikTokко да киргизебиз, TikTokко. TikTok баракчасын жазып коебуз, ошо кат алып, ошол жактан эмне товар алсам деп алсаңыздар болот. Кийинки суроо. Шарияты боюнча. Бул туугандар, биз алымдардан мен реклама тартарда сурадым. Ушул көбүнчө баягы видеону жакшылап түшүнүңүздөр. Түшүнүп түшүнбөй эле арам деп чыгат да. Мен деле арам дедим башында. Бирок тактадык. Алымдардан тактасак, лотереянын кандай түрү арам, жакшылап түшүнүп алыңыздар. Учурдан пайдаланып сиздерге да бир маалымат болуп калсын. 2,5 миң сомго сиз болгону лотерея сатып алдыңыз. Эч нерсе колуңузга товар алган жоксуз. Бул арам экен. Ойнотуп аткандар уңуңуздар. Ошого ойноп аткандарды уңуңуздар. Утуп алсаңыздар да арам болот. Ойнотуп аткандардын акчасы арам болот туугандар. 2,5 миң сомго сиздерге колуңуздарга товар берет. Ошондо утуп алсаңыздар адал болот. Эмне үчүн? Караңыздар, шарият өтө адамдын пайдасы үчүн иштеген. Мисалы үчүн 10 миң адам лотерея ойной турган болсо, бирөө утуп алды да, мисалы үчүн. Бирөө утуп алды, калганы ута албай калды, 2,5 миң сом күйүп кетти. Сиз буда 2,5 миң сомго лотерея сатып аласыз. Товары менен чогуу. Эгер утпай калсаңыз, ичиңиз ачышпайт. Неге? Анткени сиз ошол товарды сатып алдыңыз. Буну утпай калдыңыз. Утуп алдыңыз, сизге Кудайдан келген белек болот. Туура түшүндүрдүмбү? Туура, ушерден дагы бир айтып кетейин турган нерсе, белеттер туугандар бекер берилет да. Эмне үчүн бекер десеңер, анткени силер 2,5 миң сомго товар алдыңар, биз силерге бекер белет берип жатабыз да. Ошон үчүн бул шарият боюнча дагы жана адамгерчилик боюнча дагы бул туура жана адал болуп эсептелет. Эгер силер билеттин өзүнө эле, кагаздын өзүнө эле 2 миң сомго, 1000 сомго сатып ала турган болсоңор, анда бул иш жакшы эмес болуп калат, дурус эмес болуп калат. Шариятта андай нерсе дурус эмес болуп саналат экен. Кыскасы, шарият жагын түшүндүрдүк, анда эмесе суроо жоопту улантайлы. Бул элдер сомнение болушу мүмкүн да. Бул лотерея бүткөндөн кийин бул машиналарды эскиге алмаштырып койбойсузбу деген ой пайда болот. Эң жакшы суроо, анткени мага көптөр да суроо берип жатышат. Ушуну алмаштырып койбойсуңарбы, же болбосо бир жазап койбойсуңарбы? Жок, биз башынан баштап адал иш кылып аткандан кийин аягына чейин дагы адал кылабыз да. Бирөө жарымга тууган досторго махинация кылмай жок. Мен мисалы өзүмдүн туугандарымды, бир туугандарымды аралаштырган жокмун. Тууган эмес адамдардын бардыгына билет берип жатабыз. Өзүнүн жакын адамдарга билет берген жокпуз. Балким багына жараша чыгып кала турган болсо, бара эл деген эл экен да. Бул өзүнүн тууганына тартып койду, жазап койду деген сөз болот экен да. Жок, мен бул нерсеңизге каршымын. Мисалы туугандар азыр, мисалы кийин ойнотулганда прямой эфирде ойнотулат, ачык айкын ойнотулат, прозрачный баягы барабандарды ойнотулат да, туурабы? Буну кантип жасап коет мисалы? Эми эл болгондон кийин 5 кол тең эмес дегендей, ар ким ар кандай туура түшүнүп калат экен. Бул окшоштуруп жасап койду, же мындай тигиндей деп ойлоп калышат экен. Андыктан биз мындай жакын туугандарды аралаштырбай эле коелу деп чечтик туугандар. Аны эми өзүңүз билесиз. Лотерея алып уже баштадыбы? Ооба, элдер лотереянын алып атышат. Дагы бир мүмкүнчүлүк бар да. Мисалы сиз мындай дагы вариант бар. Акчаңызды эле салып коюп туруп, финалдан кийин дагы эмне керек болсо, 1 айдан кийин, 2 айдан кийин, 3 айдан кийин болсо дагы эмне керек ошону бизден келип алып кетсеңиздер да болот. Мисалы сиз азыр телефон алгыңыз келбей жатат, же болбосо аксессуар сизге кереги жок. Бирок акчаңыз бар. Ойногонго бир
кызык эме бир кызык болуп атат да, бир катышкыңыз келип атат. Ошого катышып дагы товарыңызды финалдан кийин дагы алып кетсеңиздер болот. Ушундай дагы жактары каралган. Акчаны которуп кое берет экен, кийин бир заряд тагыш керек болсо, ошо утпай калса деле келип алып кетсе келип алып кете берет. Алып кетсе болот. Канча тираж ойнотулуп атат? Ошону сыр эле кылбай турган болдук. Анткени мынча штук деп айта турган болсок, адамдар эсептеп, ана мынча түшөт экен, тигинте түшөт экен дейт экен. Ошол себептен биз баягы канча белет экенин айтпай эле коелу, ошол сыр бойдон калсын. Бирок канча адам катыша турган болсо, бардыгына товарлар берилет туугандар. Канча адам катышса, бардыгына товар бар. Бирок чектелүү, мынтип кошуп жибербейбиз. Бардыгы чектелүү. Бул чектелүү болгондо жок дегенде мен ойлоп атам да, бир убакыт чектелиш керек да. Ушул убакка чейин сатылып бүтсө да бүтпөсө да ойнотом. Же болбосо номча штук сатылсын, анан ойнотом деген ачык чыкпаса, эл мисалы үчүн эртең убакыт чойло турган болсо, элге ар кандай жүдөбүк ойлор пайда болот да. Же убактыңызды чектеңиз, же билеттин немесин, тиражды, количествоны ачык айтышыңыз керек. Мына сизде мисалы эртең чалып сурайт да. Качан ойнойбуз, номча убакыт өтүп кетти го дегенде сиз айтышыңыз керек. Номча билет калды, ушул сатылып бүтсө ойноп баштайбыз деген болуш керек. Мисалы 10 миң билет деп айттык да. 10 миң билет деп айтсак 2,5 миң сомдон болсо, сен 25 миллион сом болот турбайбы дейт экен да. Ошонча пайда көрөт экенсиң дейт. Элдин баары ойлойт экен да, сен товарыңды эсептеп өткөн, машинаңды эсептеп өткөн, ишиңди, мээнетиңди эсептеп өткөн да. 25 миллион сом сен чөндөгөнгө салып, сен жыргап турбайсыңбы деп ошону ойлой берет экен да. Карасаңыз, ушу жагын дагы караш керек экен да. Менин оюмча ачык айтыш керек. Анан элге ККМ беришиңиз керек. Ал жак каралган. Анткени эртең налоговыйлар көрөт, мыйзам көрөт турабы? Сиз ошол болгон соодаңыздын өзүңүздүн баягы реализациядагы мыйзамга, мамлекетке төлөй турган пайызыңызды төлөп бересиз турабы? Баары мыйзам ченинде кетет. Мыйзам ченинде кеткенде мен ойлоп атам, ачык айтып, тираждын количествосын коюп бериңиз. Ошондо менин оюмча мындай прозрачный болот да. Мынакей айтып коелу анда, урматтуу туугандар, канча тираж, канча билет деп суралды? 10 миң дана, 10 миң дана. Анткени эмне үчүн 10 миң дана көп эмеспи деп ойлоп калышыңар мүмкүн, бирок бул жерде эмне товардан түшкөн аз пайданын эсебинен ушул машинанын акчасын чыгарып жатабыз туугандар. Андыктан бул жерде адал болгон себептен, адал нерседе эмне аз пайда түшөт, бирок береке болот. Жанагындай эле жөн эле билетти 2 миң 3 миңге сатып алып турсаңыздар, мисалы 2 миң 3 миң адам катышы мүмкүн, бирок көптөгөн адамдар зыянга учурап калат. Андыктан биз 10 миң дана кылдык, бирок баардык катышуучу товардын ээси болот. Эч кимдин иши ачышпайт. Утса дагы, утулса дагы, эмне байгеге ээ болбой калса дагы анын колунда өзүнүн товары бар. Мына туугандар, мен сиздер тарапта болуп, талашып, тартышып отуруп, тиражды ачыкка чыгарып бердим. Мен колумдан келишинче аракетимди кылдым. Эми сизди нар жагы Аллага аманат. Аллах таалам ушул баштаган ишиңиздин аягын чейин жеткирип, ушул машиналарды кимдин пешенесине жазылган болсо, ошого аман эсен кубантып, тапшырып беришини Аллах Тааладан сиздерге жеңилдик, ийгилик сурайм. Болду. Алла разы болсун сизге. Могу караңыздарчы туугандар, көздү кычтырган машиналар. Машиналар жөнүндө бир аз маалымат берип коелу. Кайсы жылкы, баасы канча турат? Бул машина 2017 жылкы, 2 объем газ. Баасы $15.000 турат. $15.000. Эң корозу, байгенин эң мыктысы мынакей ушул $35.000 турат туугандар. 2 турбо дизель, 7 орунду. Айдап көрдүм туугандар, сонун экен, пушка экен. Өзү айдап көрдү, өзү уткузу келип атат. 2,5 миң сомго, 2,5 миң сомго наушник алып туруп, бул машинаны утуп алсаңыздар, эмне деген Кудайдын берген. Эгер Жомарт эки утуп калса ойлогула, экөө жасап койду деп. Булчу. Бул дагы жылы 2019, 2 объем газ, акула морда, рестайлинг абалында. Бул дагы комплектация жакшы, 5 случай доступ. Баасы $18.000. Kia K5 экотең, Экотең Kia K5. Дагы айта кете турган нерсе туугандар, бул жерде 4 машина байгеге коюлуп жатат. 4-түнчүсү ал Mazda Family деген 1.5 оң рулдуу автомат машина. Туугандар, видео сөз түрдө лайк басасыздар деп ойлойм. Калганын өзүңүздөр Гүлжигит Таксирдин номерин коебуз, TikTok баракчасын коебуз, ошол жакка да жазышып, түз эфирине чыгып, суроо жоопторду бересиздер. Реклама тарткан адам албетте жоопкерчиликти мойнума албайм. Мен болгону бул кишиден суранган
Сураган үчүн сиздерге маалыматты жеткирип бердим. Нар жагын эми Кудайга аманат. Бул видеону досторуңуздарга, туугандарга, группаларга, чаттарга, айыл группаларына, болгон группаларга жөнөтүп коюңуздар. Жомарт аке, сиз коркпоңуз. Бул 100% таза жана аягына чейин ойнотобуз. Иншалла, Алла Кудай насип буйруса. кылсын. Ассаламу алейкум.